Ассалам алейкум баарыңыздарга! Мына, достор, караңыздар, биз азыр Кадамжай району Таш Төбө айылындабыз. Мына ушул гранттан ушул апаларыбыз, 60-70 жаштагы апаларыбыз утуп алган дагы, мына чоң парник, теплица курушуп жатат. Караңыздар, ушунун ичинде өстүрүшөт. Мына, мынакей, бул жак менин халам болот, бул жакта биздин халам болот. Мына ичкери кетип кетели да. Мына, жүрүңүздөр, секин секин баса. Помидор, кара, Руслан, помидорлор пышыптыр. Мына, карасаңыздар, ушул апаларыбызга, мына, рахмат. Мына, караңыздар, мына бул азыр канча убакытта пышат эми? 45 күндө. 45 күндө, а бул жак, мына, 70 жаштагы, мына, апабыз. Мынакей, менин апам Таш Төбөчү өзү, халаларым, мына, 65те. Мына, мынанда, мына, көчөттөр, мына, помидор көчөттөр кайсыл жактан келди? Оштон келдиби? Уже даяр болуп, мына, өсүлүп, караңыздар, шлангаларда суулар кетип, тамчылатылып, мына, уже иш жүргүзүлүп баштады. Жаштар, мына, караңыздар, биз уялышыбыз керек, акелер, уялышыбыз керек. Бизчи, көпчүлүк, мында байкаңыздар эле, биз эмне иш кылабыз, кантебиз, кандай кылабыз дейбиз. Эй, аракет кылса, караңыздар, ушул 60-70 жаштагы апаларыбыз ушуга аракет кылып, тендерден ушуну утуп алып, мына, карасаңыздар, мына ушул жерде чоң теплица. Бул дагы, мына, караңыздар, мынакей, атайын заманбап, сонун болуп курулган. О, мына, темирлери дагы баягындай ушу четкий болуп, мынтип өтүп туруп. Бул жагын да силерге көрсөтөйүн да. Мына, бул жагы да чөптөр, бул жагы эки кабат экен да. Мына, карасаңыздар, эки кабат экен бул жагычы. Мынакей, андан кийин эле болсо, анан мына эмелер коюлуптур, эмне деп коет эле жанагы, атын кургур, баягы вентиляциялар коюлуптур. Мынакей, бул жагы дагы. Азыр узуну канча болот, чоң эне, хала? Узуну 38, туурасычы? Туурасы 8, узуну 38 метр. Мына, караңыздар, мынакей, суу насос айдап берип атат. Мынуну караңыздар. Буюрса, ушул видеого жакшы лайк басып туруңуздар, пышканда дагы келип сиздерге бир тартып көргөзүп кетебиз. Мына, мынакей, бул жагында насостор, бул жагында, мына, датчиктер экен. Мына, караңыздар, мынакей, датчиктери. Мына, мыналарды бурап бурап кой, чукулабагын. А, Руслан, помидор жейбиз, а? Помидор пышканда келип, а, жүгүрбөй, секин бас. Мына, бул жагында бачоктор экен. Мына, мындай суулар кетиптир. Мына жерлеричи, караңыздар, мына, суулар мына жерден агып атат. Мына, тамчылап, тамчылама суулар болупчу. Так, ушул жер, мына, караңыздар, мына бачоктор 1 тонналык, а? Коп кой, коп кой, коп кой, 1 тонна, а? Наркы бетиби же бул жагы дагы? Же бул жагын го көрсөттүм, экөө размери окшош экен, а, бирдей. Онун ичинде мындай суу көрсөтө турган немелер бар. А, уже курулдубу ал жака? Маяк ачыкпы? Кана, көрөлүчү. Мынакей, мына, бул жагынан дагы. Тебелебе ал, Арыстан, тебелебе. Мына, мынау хала, жанагы неме, мынтип көтөрөт мына менен. Муну менен көтөрөт. Тышыдан пленка көтөрүлөт, ортодо тор бар. А, тор бар деңиз. Немеси. Мынакей, 70 жаштагы халам, мына, караңыздар, эй, жаштар, жаштарга мотивация. Муну установка кылышып. Быйыл куруп берди. Кореялар менен бир чогуу совместно иштеп, анан экинчи теплицабыз Экинчи быйыл башталды. теплица. Быйылкы жылда өзгөчөлүгү, мына, суулар. Суу кайтып келди. Суу. Адам болду жок, мына, ушу кошумча. Кошумча болду деңиз, а? Быйыл кошумча суу болду. Бирок былтыркы жылда мындай ийгилигиңиздер жакшы эле болдубу, хала? Ийгилигибиз жакшы болду. Өтө сонун, а? Ийгилигибиз жакшы эле болду. Мына, канча биз стойкаларды койдук. Ушуну өзүм пышкан мивасыга алып койдук. Биз өзүбүзчө ойноп келдик, кемпирлер, биз ойногонду жакшы көрөбүз өзүм көрүп. Ой, азамат, эй, ушу ишти дагы кылып атасыздар. Аз келгенсе, өзүбүз калганын бөлүп алдык. Күзүндө дагы Насып 30 000 ашыгыраак бадырың эми сатканыбызда. Эми эки жүзгөнүбүздү үшүк алып кетти. Үшүк алып кетти деңиз, э? Экинчи элибиз, биринчи элибиз жакшы болду. Бул азыр жылытканда дагы кандай ичини? Жылуулук берилбейт. Берилбейби? Кышында эс алыш керек дейт экен. Түшүп эле туруш неме болсоңго, түшүмдү толтуруп кетиппиз. Жайында, бирок жайында дагы бат пышат да мунун ичи да, эме болобу? Азыр ана күн суук, сырттагылар ичине суук болсо, үшүк алат. Туура. Бул тура берет. Эгилген помидорлор азыр 45 күндө пышат дедиңиз. Пышат, 45 күндө пышат. Жакшы. Ошондой неме менен атабыз. Ушу жаштарга акыркы бир сөз сүйлөп кеттиң эми, каалас, ушу жаштарга мындай бир үлгү катары. Мына, жаштар, аракет кылсаңар, ушул жердин өзүдөн эле тапсаңар, 1 миллион акчаны жөн эле табасыңар. Только аракетке байлык. Мына биз кара кемпирлер баардыгыбыз, эң чоңу мен, эң жашы 50 жашта, эң кичинеси. Жалкоо болбогула дең, а? Ага, жалкоо болуш керек эмес. Аракет кылса, Россия эмес, ушул жерден дагы тапса болот, өзүбүз Кыргызстандан эле. Бул аракетке байлык. Россияда барып орустардын карын күрөгүчө, мынтип өзүбүздүн топуракты күрөсө, канча акча таап алат. Эң Бирок бу туура жерде айтасыз. өзүбүз пул бербейбиз дагы, анан Россияга барсак, пул берет дешип кетишип калып атат жаштар. Канча ден соолук жоготуп деңиз, а? Ден соолук, зак, экинчиден кыйынчылык, канча кыйынчылык. Ошону айтсаңыз. Бул эми сиздер азыр кандайдыр бир эми атын айтпасаңыз деле, түшүндүрмөк берип кетели кичине, ушу тендерден утуп алгансыздар да? Ооба. Тендерге утуп алдык. катышып. Былтыр бирөөдү уттук, быйыл экинчисин утуп алдык. Азамат, ишиңиздерге ийгилиги. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Бул апалар дагы күчтүү апалар, э. Ишиңиздерге ийгилик, апа. Мен дагы азыр көрүп кызыгып, баягы негизи биз башка иштер менен эле келген элек, мынау экинчи жагы да курулуп калыптыр да. Былтыр келип бул жагын көргөндөн кирип, бадырыңдар кадимкидей пышканда үзүп жеп көрүп кеткенмин, мына ушул апалардын мээнетиденчи, эмгегиден. Азыр эми бул жагын көрүп кызыгып дагы видео тартып бердим. Жүрүңүздөр, эми нары жагга өтөйлү. Апабыз мына айтып атат, жаштар, айрыкча биздей жаштар бизге ушул үлгү болсун. Караңыздар, мындай чоң коргонду жөн эле бир эме кылып алып, суу чыгып кеттиби? Жөн эле бир картошка, бир мака сака, жүгөрү эгип коебуз, ошону менен анан бир жылда бир эме кылабыз да. Бул жерди канча жолу нече айлантырышат. Жүр эми, кеттик. Арыстан, жүр, жүр, жүр. Мынакей, туугандар, кыскасы, сиздерге жакшы жаңылык болду деп ойлоймунчу. Ошондуктан лайк басып, колдоп койсоңуздар, буюрса, пышканда дагы бир видео тартамын. Ушул видеобузду жакшы колдоп бериңиздер. Мына кандай кылат, кантип, кандай кураштырат, ошол жактарын дагы ушул видеону жакшы колдоп берсеңиздер, комментарийге сурооңуздарды жазсаңыздар, биз дагы да түшүндүрмө берип, апалардан интервью алабыз. Ошол жактан, а кудай кааласа, пышканда дагы бир келем дедим, элдер жакшы колдосо. Мынакей, сууду тамчылаганын көрсөтүп атат. Мынакей, караңыздар, мынакей, мынакей. Айдайт дейт анан. Басып коюңуздар, колдоп.